депутаттар элчи менен министрди алу бойынша президентке қайрылды кыргызстандын орусиядагы элчиси гүлнара клара самат жана эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри кудайберген базарбаевдин аткарган ишин карап кызматтан бошотуу сунушу президентке жолдонду бул тууралуу бүгүн 9 сентябрда жогорку кеңештин альянс фракциясы жана элдик депутаттык тобунун биргелешкен жыйынында айтылды элдик депутаттык тобунун төрагасы акылбек түмөнбаев соңку кезде аты аталган жетекчилердин дарегине сын пикирлер арбын болуп жатканын белгиледи ушул эки адамдын жумуш ордун кызматтык ишин карап чыгууңузду өтүнөбүз орусиядагы өкүлүңүз кандай иштеп жатканы тууралуу эл сизге кире албаса да социалдык тармактардан кайрылып жатат ошондуктан өз чечимиңизди эркиңизди көрсөтүп бөлөк өлкөдө жүргөн биздин бир туугандардын алар менен иштешип укугун коргоочу адамды дайындайсыз деген ойдомун кудайберген базарбаев боюнча өзүңүз карап аны дагы жумуш ордунан четтетүүнү суранам деди түмөнбаев ал бұл сұныш қаттүрінді президентке берілерін қошымчалады. Атат алған жетекчилер депутаттардың сұныштары бойынша комментарий берелек. 9 сентябрда жоғыр кеңештеги бір мандатты округдардан шайланған елдік депутаттар тобу жана альянс парламенттік фраксасы, миграция маселесін талқылады Жиында депутаттар министрлер кабинетінен тийиштүү жетекчилери мигранттар маселесіне кайдыгер қарайт деп сыңғалышты. мындай нааразычылыкка акыркы министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары эдил байсалов эмгек социалдык өнүктүрүү жана миграция министри кудайберген базарбаевдин катышпаганы себеп болду расмий маалымат боюнча орусияда кыргызстандын миллиондон ашуун жараны эмгек мигранты болуп жүрөт бул өлкөдө үчүнчү сентябрдан тартып мигранттардан эмгек келишимин жана жашаган жери боюнча миграциялык каттоосун талап кылган эреже күчүнө кирди мындан улам паспортуна кирди чыкты белгисин койдуруу үчүн мигранттар казакстан жана орусиянын чек арасына агылууда парламентте биринчи сентябрда кыргыз мигранттарынын абалын жеңилдетүү үчүн мамлекеттик думага кайрылуу демилгеси көтөрүлгөн буга чейин тышкы иштер министрлиги сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирген булак азаттык кыргыз республикасынын эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министри базарбаев кудайберген базарбаевичке ошол россия Аймағында ыйгарым укуктуу пасолы гүлнара клара саматка өз өздің биз өзүбүздүн чечимибизди шығарып президентибизге жолдойбуз андан бөлөк күші жерде ә, мен дағы өзім сол елдік топтың, депутаттық топтың атынан ә, альянс фракциясынын атынан кайрылуу жолды атам урматтуу садыр нуркожоевич ушул екі адамды эки адамдын жумуш ордун кызматтык ишин карап ошол россия федерациясындагы өкүлүңүздү бүгүнкү күнү кандай иштеп атат эмне кылып атат элдер ошол состармақтардан, тармактардан сизге өзүңүзгө кире албаса дагы сос тармактардан кайрылып атат ошондуктан сиз өз чечимиңизди өзүңүздүн эркиңизди жеткирип бөлөк ошол кыргыз жарандарын ошол биздин бир туугандарды ошол жүргөн элдерди карап ошолор менен иштешип укугун коргочу адамды шайлайт қо деген ойдомун берген базарбаевич боюнча өзүңүз карап анын дагы жумуш ордунан четтетүүңүздү ачык түз кайрылып суранам эми урматтуу садыр нуркожоевич биз өзүбүздүн чечимибизди сизге ошол кат түрүндө кайрылабыз ошол биздин бүгүнкү жыйыныбызды мына депутаттар өздөрүнүн сунушун берип атат ошол сунуштары менен бирге сизге жолдомо жолдойбуз сиз ошол кыргыз мамлекетинин бүгүнкү конституциянын гаранта қатары өзіңіз шол чечимдериңизди чыгарат деген ишеничтебиз денеси көк ошто бир жашар наристесин бақшадан алып барған барган ору қанаға қайрылған. ошто бир жаштағы наристе Денестен жарақат алып ош облыстар аралық балдар ору қанасына жеткерілген бұл туралы ош шағардық, ички башқармалығынан білдерішті. алтынчы сентябрь күнү ош шаарынын кулатов кечи районунун эки миң жыйырма биринчи жылы туулган тургуну карагат аталыштагы менчик балдар бакчасында денесинен жаракат алып ош облустар аралык балдар ооруканасына кайрылгандыгы жөнүндө маалымат түшкөн аталган маалыматтын негизинде текшерүү иштери башталган тергөөнүн жүрүшүндө денесинен жаракат алган баланын бир миң тогуз жүз токсон бешинчи жылы туулган апасы күбө катары сурак кылган учурда баласы эки айдан бери жогоруда аталган балдар бакчасында тарбияланып жаткан жана 5 сентябр күні саат 17.00 жамасында баласын алып кету үшін барғанда баласының денесінде көк тақтарды байқағандығын Ал эми Балдар Бақчаның директорім 1993 жылы туылған жаран оқиа бойынша төмен дөгіл 5 сентябр күні саат 16.00 жамасында баланы орто тайпада окуган кыз уруп койгонун айткан андан тышкары окуя болгон жерге кароо жүргүзүү учурунда окуянын видео тасмасы алынган жана аталган балдар бакчада эмгектенген кызматкерлери күбө катары суралууда азыркы учурда эки миң жыйырма биринчи жылы туулган балага карата соттук медициналык экспертизалар дайындалып бардык тергөө аракеттери жүргүзүлүүдө депутаттар айлыгын көбөйтүп фонддогу акчасын эки эсе жогорулатканы белгилүү болду жогорку кеңештин депутаттары өз фунуна каралган каражатты эки эсе көбөйтүү жана маянасын жогорулатуу чечимин кабыл алды бул тууралуу спутник кыргызстандын кабарчысына парламенттеги ишенимдүү адамдар билдирди учурда региондырғы баруға транспорт шығымы. Қағас қалем айылуы сыяктуу мұқтаждықтарына деп ар депутаттың депутаттын фонуна 40 миң сомдон берилет эми аны сексен миң сомго көтөрүү Ел өкілдері алынды эл өкүлдөрү маяналарын суммасы азырынча белгилей кетсек шаршемби күнү депутаттар кызматты колдонуудагы купуя документтер келип түшкөнүн айтып жабык эшик артында жыйын өткөргөн болчу аталган маселелер ошондо каралып регламентке киргизүү боюнча токтом кабыл алынганы айтылды белгилей кетсек учурда жогорку кеңештин төрагасы отуз миң орун басарлары жыйырма жети миң фракция лидерлери менен тармактык комитеттин төрагалары жыйырма алты миң депутаттар жыйырма беш миң сом маяна алат иш тажрыйбасына класстык чинине карап дагы кошумча төлөнөт миграция министрлигинин москвадагы өкүлчүлүгү кайрадан ачылат эмгек социалдык өнүктүрүү жана миграция министрлигинин москвадагы өкүлчүлүгү кайрадан иштей баштайт бул тууралуу жогорку кеңештеги альянс фракциясы жана элдик депутаттык тобунун биргелешкен жыйынында эмгек социалдык өнүктүрүү жана миграция министринин орун басары нурдөөлөт базарбаев билдирди анын айтымында тиешелүү буйрукка кол коюлуп аталган орган кийинки аптадан тарта иштей баштайт москвадагы өкүлчүлүк он бир кызматкерден турат аны кайрадан түзүү боюнча чечимге эки үч күн мурда кол коюлду министр кудайберген базарбаев анын жетекчисин дайындап он биринчи сентябрдагы москвага сапарында бирге ала кетет деди базарбаев буга чейин орусиядагы мигранттар миграция министрлигинин өкүлчүлүгүнүн жабылып калганына нааразычылык билдирип келишкен жыйын башталаар алдында депутаттар министрлер кабинетинин тийиштүү жетекчилери мигранттардын маселесине кайдыгер карайт деп сынга алышкан бишкекте кыз улуттук гвардиянын аскерлерин зордуктоого айыптады соц тармактарда кыз эки жигитти зордуктоого айыптап чыккан окуя боюнча биринчи май райондук ички иштер башкармалыгынан маалымат беришип факты каттоого алынганын иш аскер прокуратурасына өткөрүлгөнүн билдиришти башкы прокуратуранын басма сөз кызматынан билдиришкендей окуя сыдыков көчөсүндө бешинчи сентябрда болгон кыз эки жигит тарабынан зордукталган текшерүүнүн жүрүшүндө кылмышка шектүүлөр аныкталган арыз ээси да алар да суракка алынган шектүүлөр улуттук гвардиянын аскерлери болуп чыкты материал аскер прокуратурасына өткөрүп берилген юридикалык баа берилет дешти прокуратурадан он төрт жашка чейинки балдарга телефон колдонууга тыюу салуу керек деп билдирди депутат жусупбек коргонбай уулу ата журт кыргызстан фракциясынын жыйынында он төрт жашка чейинки окуучуларга телефонду мыйзам түрүндө тыюу салуу керек азыр технологиянын өнүккөн кези эгерде баламды таппай калам десең чиптештирип кой а телефондун ичинде эмнелер гана бар комуздун тарбиялык жагын ойлосок он төрт жашка чейин телефонго тыюу салуу керек деди депутат он төрт жашка чейинки жалаң кыз kızlar, baldar, okuyuculara telefonda mizam türünde zapret çesamay. Hazır teknolojiyen önük kongezi, eğer de balamda tapa kalam, kızımda tapa kalam, yürüt et koy. Çip minen başka neresi Ama o telefonun arasında içinde emniler gana var eken de. bir tarbiyalık çağın oylasok, 14 yaşka çeyin mizam türünde telefonda zapret kılıp ош анжиян маршруттук каттамы жанданды тогузунчу сентябрдан тарта кыргызстандын ош жана өзбекстандын анжиян шаарларынын ортосундагы маршруттук каттам жанданды бул тууралуу азаттыкка президенттин ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн басма сөз катчысы эрмек муратбек уулу билдирди эки миң он тогузунчу жылы эки өлкөнүн ортосундагы келишимдин негизинде ош анжиян каттамы ачылган бирок үч төрт ай иштеп пандемияга байланыштуу токтоп калган кайрадан жанданган каттам күн сайын жүргүнчүлөрдү ташыйт азырынча ош менен анжияндан ондон кичи автобус каттап турат деп айтылды эки тарап каттамдагы кичи автобустар чек арадан жана бажы бекеттеринен тезирээк өтүш үчүн жашыл коридор түзүүнү сүйлөшкөн достук ош облусунун кара суу районунда жайгашкан андан эки өлкөнүн жарандары ары бери каттап турушат өзбекстандыктар кыргызстандын аймагы аркылуу башка мамлекеттерге кетишет айрымдары бул жакта ар кандай жумуштарда иштешет өзбекстан эки миң онунчу жылдагы кыргызстанда болгон саясий окуялар учурунда бардык чек ара пункттарын жапкан чектөөлөр эки миң он жетинчи жылдын сентябрында алынган бишкек мэри таштанды иштеткен заводду куруу сентябрдын соңунда башталат сентябрдын аягында муниципалитет таштандыны кайра иштеткен заводдун курулушун баштайт бул тууралуу бишкектин мэри эмилбек абдыкадыров жогорку кеңештин депутаттары катышкан көчмө жыйында айткан мэриянын маалымат кызматы шаар башчысы менен парламентарийлер таштанды полигонунда жолугушуу өткөргөнүн билдирди алар таштандыны кайра иштеткен заводдун курулушун жана акырчкирлерди рекультивация маселесин сүйлөшкөн мэр депутаттарды кызыктыр суроолорго жооп еріп, аталған жайдың мәселесін токтоосуз түрді жана комплексті, чечүү зарылдығын белгілеген. ал сентябрдың соңында муниципалитет баштаған құрлыш иштери бир жарым екі жылда бүтіп қаларын білдірді деп айтылған маалыматта мэриядан бұға чейін муниципалитет бұл мәселені чечегі қызықшылығын білдірген бир нече эл аралық компаниялар менен меморандумга кол салды учурда муниципалитет сунуштарды карап техникалык экономикалык негиздемени иштеп чыгуу боюнча иштер жүрүп жаткандыгын билдирди ошто комуз күнү белгиленип жүз элүү комузчу машботой күүсүн чертти ош шаарындагы токтогул сатылгановдун эстелигинин жанында комуз күнүнө карата майрамдык иш чара өттү бул тууралуу ош шаардык мэриясынын басма сөз кызматынан билдиришти маалыматка караганда маданият ишмерлери шаардык маданият башкармалыгынын ниязалы борошев атындагы музыкалык окуу жайдын келечек балдар чыгармачылык үйүнүн музыкалык жамааттары шаар тургундары жана жаштар катышты иш чаранын алкагында ош шаардык маданият башкармалыгы тарабынан даярдалган концерттик программа тартууланды анда атай огонбаевдин машботой күүсүн эмгек сиңирген комузчулар ошондой эле ошму ош, ош мпуунун искусство факультеттеринин студенттери шаардын балдар музыкалык мектептеринин окуучулары аткарышты күүнү жалпы 150 элүү комузчу чертти